Ertek жол бүткөндөн кийин, мына ал жол бүткөндөн кийин кеминде 20 жылга эчтеке каздырбайбыз. 25 апрель 2026 жылы мына Ош көчөсү менен Жийделик көчөсүнүн курулуш иштери бүгүнкү күндө дагы бир жолу долбоорго элдердин суранычы менен толуктоо кирүү максатында карап бергиле деп айткан. Ошонун негизинде биз кайрадан тиешелүү адистер менен жеринде бир 10 күндүн ичинде карадык. Карап туруп долбоорго толуктоо жана кошумчалар киргизилип, бүгүнкү күндө элдердин чакырылып, Ош көчөсү, Жийделик көчөсүн чакырып туруп, биз азыр презентация кылып берип атабыз. Бул жерге презентацияда Манас Ата аймактык башкармалыгына караштуу Жийделик көчөсүндө, Ош көчөсүндө жашаган жашоочулар жана тиешелүү мекеме ишканалар катышып атат. Биз азыр айтылган суроолордун баардыгына жооп берип, тиешелүү иштерди жүргүзүп атабыз. Бул көчө өзүңүздөр билгендей жалпы узундугу Манас айлампасынан биринчи этап менен Бабырайым көчөсүнө чейин болот. Ал жер 2-7 километр. Андан Райымбеков көчөсүнө чейин 500 километр, жалпы 3-2 километрди түзөт. Жолдун кеңдиги 26 метр, 4 полоса, жөө жүрүүчү өтмөктөр, жашыл зона, аны ирригатор системалары, жарыктандыруу бардык жолго тиешелүү, жол курулушуна тиешелүү нормалары менен старт берилди, башталды. Эртек жол бүткөндөн кийин, мына ал жол бүткөндөн кийин кеминде 20 жылга эчтеке каздырбайбыз. Ар бир үйүңүздө мындай тушуңуздан улабайсыңар да, ошол колодецке ошол жер менен алып келип туруп улайсыздар. Канализация, водопровод жаңы тартылат, башкасы тартылбайт, башкасы же. Колодецтен ашып кетабыз экен. Ошол жерде атмосфера коюп туруп атабыз ар бир иштерге. Бирок буну тосуп албайсыздар кийин жол бүткөндөн кийин. Жолдун эсеби болот 26-ында. Зигзаг болуп, анда болуп турганда уже жолдун уже максатка жетпейт. Баягы айткан. Жол максатка жетиш үчүн мүмкүн болуш керек.